أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا يا رب العالمين، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم ببركة القرآن. О жараткан мээримдүү Аллах Таалам, окуган намаздарыбызды, кармаган орозолорубузду, окуган хатмы курандарыбызды даргөйүңдө кемчиликсиз кабыл кылгын. О Аллахым, баардыгыбыздын билип билбей кылган ката кемчилик күнөөлөрүбүздү кечиргин. О жараткан Аллахым, ушул өзүң насип буйруп, улуу Курани Каримди хатм кылып, мына ушул азыр биз аяктадык, ушуну даргөйүңдө кемчиликсиз кабыл кылгын. Ар бир сүрөсүндөн, ар бир аятынан, ар бир сөзүнөн пайда болгон соопторду өтүп кеткен жалпы момун мусулмандардын рухтарына арнадык, өзүң жеткиргин. Айрыкча ушул жерде алакан жайып олтурган жамаатыбыздын бул дүйнөдөн өтүп кеткен ата баба, урук тууган, жоро жолдош, тааныш билиш баардыгынын рухтарына арнадык, өзүң жеткиргин. Алардын билип билбей кылган ката кемчилик күнөөлөрүнү кечиргин. Алардын кылган жакшы амалдарыны кабыл кылгын, миңдеген миңдеген сооп даражаларды насип эткин. Жаткан жерлерини жайлуу кылгын, ыймандарыны саламат кылгын, акыреттерини абад кылгын. Кыяматтын күнүндө пайгамбарыбыздын шафаатыны аларга насип кылгын. Амал дептерлерини оң колунан алууга өзүң мүмкүнчүлүк бергин. Жараткан Аллах Таалам, ушул жерде алакан жайып олтурган жамаатыбыздын кимдин кандай тилеген ой максаты бар болсо, ошого жеткиргин. О Аллахым, уулу жокко уул бергин, кызы жокко кыз бергин, үйү жокко үй бергин. Аллахым, баардыгынын карыздары бар болсо, карыздарынан өзүң куткаргын. Аллахым, ата энелерибиздин өмүрлөрүн узун кылгын, ден соолуктарыны чың кылгын. Ата энелерибиздин бизге кылган ак баталарыны кабыл кылгын. Ата энелерибиздин көзү өткөндөрүнү мээримиңе бөлөгүн, бейишиңдин төрүсүнөн орун бергин. Жараткан Аллах Таалам, ар бир мусулмандын үй бүлөсүнө үй бүлөлүк бактылуулук бергин. Ар бир мусулмандын үй бүлөсүнө үй бүлөлүк бактылуулук бергин. Ар бир мусулмандын үй бүлөсүнө үй бүлөлүк бактылуулук бергин. Биздин келечегибиз болгон уул кыздарыбызга ыйман, адеп ахлак, адеп ахлак, ыйман бергин. Аллахым, чет элдерде, базарларда, курулуштарда, талааларда эмгектенип жүргөн ар бир мусулмандын ишине ийгилик бергин, тапканына береке бергин, үй бүлөсүнө тынчтык бергин. О жараткан Аллах Таалам, алсыздык менен кылган ушул дуба тилектерибизди, амалдарыбызды даргөйүңдө кемчиликсиз кабыл кылгын. О жараткан Аллах Таалам, биздин өмүрүбүзгө береке бергин. Өмүрүбүздө буга чейин жашап өткөн убакытта кандай кемчиликтерибиз бар болсо, баарыны өз мээримдүүлүгүң менен кечиргин. Мындан аркы жашообузга береке бергин. Ошол жашообузда өзүңө баш ийүүнү, пайгамбарыбызга толук эргешүүнү насип кылгын. Напсинин, шайтандын азгырыгынан бизди өзүң сактагын. О жараткан мээримдүү Аллах Таала, эл жерибизге тынччылык, аманчылык бергин. Бөөдө кырсыктардан, балээ аапаттардан өзүң сактагын. Дүйнө элине, анын ичинде дүйнө мусулмандарынын баардыгына ынтымак бергин. Дүйнөнүн булуң бурчунда кыйналып жүргөн ар бир мусулман бир тууганыбызга, Аллах Таалам, өзүң жардам бергин, ооруларына шифа бергин, кыйналгандарына жардам бергин, адашкандарына хидаят бергин. О жараткан Аллахым, күндү күн дебестен, түндү түн дебестен дин мээнетини кылып, ислам шариятыны элдерге жеткирип келген аалымдарыбызды, имамдарыбызды, устаздарыбыздын ден соолугуну чың кылгын, өмүрлөрүнү узун жана берекелүү кылгын, ырыскыларыны кенен кылгын, даражаларыны бийик кылгын. О Аллахым, жаш кезинен бери өмүрүнү Куранга арнап, Куранды толук жаттап. Мына ушундай бир такалбастан мээнет кылып жаткан ушул карыкелерибиздин өмүрүнү узун кылган, буларды ушундай жолго тарбиялаган ата энелеринен өзүң ыраазы болгон, ушул карыкелерибизди тарбиялап жаткан устаздарынан да өзүң ыраазы болгон. О жараткан мээримдүү Аллах Таалам, уул кыздарыбыздан аалымдарды, каарыларды, элге пайдасы тийген жакшы инсандарды чыгаргын. О жараткан Аллах Таалам, көз тийүүлөрдөн, сыйкырлардан, көрө албастыктардан, ар кандай жаман сөз, суук сөздөрдөн өзүң баардыгыбызды сактагын. О Аллах Таалам, ислам динине күч кубат бергин. О Аллахым, дин кызматында бизге көмөктөш болуп, оорубузду колдон, жеңилибизди желден алган бир туугандарыбыздан өзүң ыраазы болгон. О жараткан Аллах Таалам, жамаатыбыз ушул жерде канча мээнет кылып, кыйналса дагы сабыр кылып, өзүңдүн мээримиңди үмүт кылып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга эргешкен абалда сенин сөзүңө ушундай сабырдуулук менен катымга катышты, баарынан өзүң ыраазы болгун. Аллахым, Курандын ичинде нечен деген сырлар, нечен деген береке, даража, сооптор бар, ошонун баарын бизге насип эткин. О жараткан Аллах Таалам, сен мээримдүүсүң, сен ырайымдуусуң, сен кечиримдүүсүң. Өзүң бизден ыраазы болмоюнча жаныбызды албагын. Аллахым, өзүң бизге бейишти насип кылгын, тозоктон сактагын. Аллахым, бизге бейишти насип кылып, тозоктон бизди сактагын. Аллахым, бейишти бизге насип кылып, тозоктон өзүң бизди сактагын. Напсинин, шайтандын азгырыктарынан өзүң сактагын. О Аллахым, биз айта берсек, биз жете турган, биз койгон максаттар өтө көп, алар болсо сенин өзүңө маалым. О жараткан Аллах Таалам, кезеги келгенде пендеңе ыраа көргөн кандай жакшылыктар бар болсо, баарыбызга ошону насип эткин, ар кандай жамандыктардан өзүң сактагын. О Аллахым, жол кырсыктардан, балээ апаттардан, ар кандай жамандыктардан өзүң сактагын. Ооруканаларда ооруп, онтоп кыйналып жаткандарга өзүң шифа бергин. Карызга батып калгандардын карызынан өзүң куткаргын. Илим жолунда жүргөндөрдүн зейинин ачык кылгын. О жараткан Аллах Таалам, ар дайым эл жерибизге тынччылык, аманчылык бергин. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه وعليهم. نعوذ بالله من الهم والحزن ومن الجبن والبخل ومن العجز والكسل ومن غلبة الدين وقهر الرجال برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر.